Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, палбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан, Бекзаттан келишкен беш кашка кара кашка ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшкөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бекзат жакшы аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай ат келди, сиздер менен чогуу күбө болобуз. Кашкаларды да өзүңүздөр байкагандай эле, үзүк кашка экен, жаныбар атты эми байкаңыздар. Бекзат маалыматты берет. Бекзат, ассалому алейкум. Салам, келиңиз, Асыл аке. Ден соолук жакшыбы, Бекзат? Иштер жакшыбы, саламат? Тынч, өзүңүз? Аттын баягындай пай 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 дечү сүрөтү келип калыптыр, а? Сүрөтү, картинкасы, мындай айтканда, ака. Сын десе сынды берип коюптур. Колдон келишинче, ака. Эми, Бекзат, бул минген атыңын маалыматын берүүдөн мурда өткөндө 2 күн болду, Искандер деген ат чыгардык эле ушул жерде. Тарттыңыз, чыгарышыңыз менен Казакстанга сатылды, ака. Чыкты, сатылды. Чыкты, сатылды, ака. Искандер кетти. Ака, ооба, Искендер кетип, Черный пантера деген ат. Черный пантера чыгат экен да. Ака, бул 4 жаш. Жоон десең жоон, болгону жаңасы, жашы дагы жаш экен, а? Асыл ака, бул Туяктары таза. Ооба, өзүмүн акамдын аты, өзүнүн номери коюлат. Мындай эме көрөбүз, ака, дагы. Бул өзүнүн баягы жакшы сактап, сандыктагы аттардын бири, Расул ака. Сандыктагылар. Мингениге бир 2 күн болду, Расул ака. Ошо мына үйдөн келгиче чейин терлеп кетти ат, ака. Бул баягындай алып сатылып жүргөн аттардан эмес экен демек, э? Расул ака, любой жыйынга салып көрө берет, ака. Жыйынга эмесин текшерип ала берет атты. Ооба, жыйындарга былтыр салынып жүргөн набыштылыгында. Улакта текшерип ала берет. Ооба, ака, суутуну келтирип, ат жаныбарды салып ала берет, ака. Породасы боюнча токтоло элем. Ака, породасы мына Польша менен өзүбүздүн карабайыр деп келген да бизге келген. Биз Европа жылкысы менен кыргыз жылкысы аргын. Ооба, боюна келсек, 1,65 плюс, ака. 65. Арка алды бирдей экен, э? Ака, квадрат жаныбар, ака, камчы памчы колдонбойт, ака. Камчы көтөрбөйт. Камчы памчы колдонбойт, ака. Ошого мына ойноп, ака. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Ака, үстүлөрү өтө жеңил ат көрүнүп турат, ака. Талабы? Тола, ака. Талба мындай бакубат атпы, мындай өзү көрүнүп тургандай. Бул ат өзү көрүнүп турат, картинка болуп, ака. Тынга мине турган ат, ака. Ошондой мындай кичине бастырчы эми басыгыны. Ат жаңы чыкты дедиң, э? Тердей түштү го уже эле. Мына караң. Черная пантера деп койгонсуң кайман атты. Ака, жөн баспайт, ушунда улактан кайтканыңдан ушинтип турат, ака. Азыр тем более туруп калыптыр, жаңы чыгыптыр. Мынан караң, ака, бир сынга минсең, бир мынан караң, басыктары башкача ат, ака, бул. Үйүздү, ака. Эң жакшы көргөн ат өзү дагы, ака. Бияка бурсаң, көкүрөктөрүнү, мүчөлөрүнүн кайрадан тартайлы. Келген. Буроолору дагы жайында экен, э? Ака. Алам деген адам келип көрүп, ака, колго жоош элеби, тээп тиштебейби? Мындай адаты жок, ака. Жеби тиши мына сыртында. Жаман өнөрү жок, териде турат жеген ичкени. Мынан караң эми, ака, ат болсо ушунчалык эле болор, Асыл ака. Атты көрүп турасыздар, туугандар. Улактын үстүндө акча санаса болот, текшерип алып атты. Суутуну келтирип, ака, любой жыйынга сала берет, ака. Эми, ака, жаңасы да, бул жаш нерсе. Жемге тойду, саратан жемге. Ака. Эми Черная пантераны токтотуп, баасын айтчы, Бекзат. Ролорун бир көрсөтүп кой. Көрүңүздөр өзүңүздөр. Кой бер дейт го бул сразу эле. Мынан караң, Расул ака. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар, атты. Бекзат, баасын айтчы эми. Баасыны, ака, өзүнө карап коелу, ака. Адамдарга окшоп 10 000, 12 000 дебейм. Канча дейсиң анда? Жакын 6,5 миң. 6500 доллар. 6,5 миң доллар, ака, сүйлөшүүгө болот. Номерлериңи айтып өтсөң, Бекзат. 24 менен. +996 224 менен 73 69 69, ака. 69 69 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басууну унутпаңыздар. Черный пантераны колдон чыгарбаңыздар.